И биз 15 күндөн бери Садыр Нургожоевич өзү бизге дозасын кандай кылыш керек, мисалга алсак, 100 литр сууга канча кошуш керек, бизге берип атат. Биз аны кайнатып туруп, биринчилерден болуп баягы 3 литр, 5 литр баклажкага куюп жеткизип аттык. Мен как өзүм профессор катары ушул иммунология боюнча кандидатский да, докторский защита кылгам. Мен өзүм барып берип и көрдүм. Ошондо бул иммунитетти көтөрүп, эгер жанакы ковид менен ооругандардын эң эле чоң переживаниясы бул «өлүп калам го». Муну ичкенден кийин уйкусу да жакшы болуп атат. Жанакы ооруп өлүп калам го деген дагы кетип калып уктай албай аткандардын баары жакшы уктап атышат. Эртеси күнү бизден суранып атат: «Биз башы дагы бергилечи мага, биз да ичели», — деп. Ошол кыйналып, баягы бронхит болуп, пневмония болуп, мокротасы чыкпай аткандар күнүнө үч жолу ичкенден эртеси күнү ачылып, мокроталар чыгып, дем алгандардыкы бүт баардыгы ачык болуп калып атат. Ошентип биз азыркы кезде 300 ковид менен ооругандарды айыктырып чыгардык.